Салам, достор! Мынакей, меховой жилет, меховой шубалар. Азыр айтып берем. Новинкалар мына. Бул новинкабы? Бул жагынан алынат да. Новинка да бул. Түшпөйт мехтеричи. Опасный мехтер булар, анан могулар бар да. Бул жакшы экен, э? Бас? Бас 9,5 миң. 9,5 миң сом. Цельный кетет экен да? Ооба, могусу бар, бул бирок жакшы көрүнөт да. Өтө жакшы да. Мунун баасы канча? 7000 сом. 7000 сом. Натуральный да булар? Натуральный. Негизи мына башталыш баасы негизи 6000ден башталат, 90 сантиметрлерчи. Новинка да. 6000 сомдон, э? 6000ден башталат. 6000ден башталат экен. Могулар бар да, трансформерлер. Три в одном. Так, три в одном трансформер шубалар. Биягынан алынат, биягынан алынат. Баасы 12,5 миң. 12 500 дейт. Бизге арзан да негизичи. Анан мондай норка безрукавкалар бар. Так, булчу, норка безрукавкалар канча? 450 доллар, 90 сантиметр да. 450 доллар, 90 сантиметр дейт. Өңдөрү менен экен да? Черный бриллианты бар мондай. Любой размер. Неге булар арзан, 450 доллар болсо? Минимальный бааларычы. Оптовый ценабы же жаңы жылга каратабы? Жаңы жылга карата, тем более. А, жаңы жылга карата скидка болуп атыптыр да. Мондай норка шубалар бар. Булардын баасы канча, норка шубалардын? 650 доллардан башталат да. 650 доллар. Башталыш баасы негизи 500 доллар да. Башталгыч баасы 500 доллар дейт. 500 доллардан 1,5 миң долларга чейин да. 500 доллардан 1,5 миң долларга чейин норка шубалар. Апалардыкы бар да мондайчы. Аха, апаларга. Булар 50 миңден башталат. Башталыш баасы 50 миңден буларчы. Башталыш баасы 50 миң сомдон экен мына. Эртең дагы новинка поступление болот товарлар. Дагы келеби, э, жаңы товарлар? Светлый норкалар канча, могу светлый? Булар 750 доллар. 750 доллар экен. Мондай метр 10 длиналар бар да. Метр 10 длина безрукавкалар. Баасы 11 500 сом. Баасы 11 500 сом дейт. Дагы ютубтан келдик десе, түшүп беребиз. Ютубтан келдик деген болсо, түшүрүп берем дейт, туугандар. Жаңы жылга чейин шашылыңыздар. Же жаңы жылдан кийин дагы канча күнгө чейин срок бересиң? Бере беребиз. Дальше срок. Булар бар. Сомго 39 миң сом болот. 90 сантиметр. 90 сантиметр норка 39 миң сом экен. Онда черный бар. Мынакей, кара цвети. Негизи мехине жараша да, ошо 39 миңден баштап өйдө карап кете берет. 30 миң, 9 миң сомдон жогору экен да. Видеодон дагы жакшы көрүнбөй да жатат. А так жанынан көрсөңөр, сонун мехтер экен. Телефондон жакшы. Арзандарын деле көрсөтүп кой. Булардын баалары 7 миңден. 7 миң сомдон экен да. 3 миңден баштап, 2 миңден баштап 7 миң сомго чейин искусственныйлер. Мынакей. Аида. Молодежный новинкалар да. Новинкалар дейт. Анан бир норка алгандарга бар го, моундай куртка подарка болуп атат да азырчы. Жаңы жылга карата ушундай акция жүрүп атат азыр. Бонус. Бонус да, бонус. Бонус бир куртка экен. Молодежный да моундай. Черный цвет да, моундай косуха го бул. Норка шуба алгандарга бул, э? Анан апалар ала турган болсо, апалардын моделине моундай кошуп беребиз да, бежевый, жакшы курткаданчы. А, бул апаларга куртка кошуп берет дегендер. Подарка да. Бул паркачы, парка канча? Парка бул ичи норка да, натуральный. Түшүрүп көрсөтөйүн, а? Ушуну көрсөтүп койчу, ушуну дагы. Көп сурагандар көп болуп атат да. Парканы көрсөт эле, парканы көрсөт дешип. Мондай ичи норка бул. Ичи норка, сырты джинсовый экен, э? Сырты джинсовый, бул жагы писес натуральный да. Писес. Чечилет. Чечилет. Баасы 18 миң сом да. Баасы 18 миң сом экен. Өтө деле кымбат эмес бирок биздечи. Сен башка жерге карагандачы. До хера еще. Какого черта мы этих цыганок сидим? Болдубу? Ооба. Келе берсин да, эртең да новинкалар келет. Келсин, дагы новинкалар келет дейт. Каналга жазылабыз. Товар пути. Рахмат. Ютубтан келдим десеңер, силерге жакшы скидка болот экен.